Салам, менин атым Айгүл. Кырка чыксам дагы ушул сүйлөй берем. Мен өзүм Кыргызстандан келдим, Москвада жашайм. 5 жылдан бери ушул жерде эмгектенип, үй бүлөм багып жүрөм. Кыргызстандын алтынан бир бөлүгү ушу Россияда эмгек майына таап, үй бүлөлөрүн багып жүрөт, ошолорго окшоп. Мен дагы көп жылдан бери үйгө 2 жолу каттайм. Ошого да бактылуумун. Буюрса үйгө кайтабыз деген чоң менин үмүтүм бар. Буюрса кыргызстандыктар дүйнө тарабай кайра үйгө кайтып келсе деген чоң үмүтүбүз бар. Ошондуктан буюрса кыргыздар алга үйгө кайтабай. Чоң рахмат.